урматтуу кыргызстандыктар эгемендик алып өз алдынча мамлекет болгон күндөн тартып 2020 жылга чейин чогулган карызыбыз 5 миллиард акш долларынын тегереги болгон ушул карызды үстөгү менен толук кайтара турган мезгил менин жана менин командамдын бийликте турган мөөнөтүнө туш келип олтурат пандемияга чейинки кыргызстандагы кризис бюджеттин тартыштыгы пандемиядагы жана пандемиядан кийинки кризис жана дүйнөдө болуп жаткан азыркы каачылыктарга карабай өз убагында төлөп келе жатабыз өлкөбүздө тынчтык стабилдүүлүк болуп турса мындан ары да төлөп кетүүгө толук күчүбүз жетет анткени бюджетибизди эки миң жыйырманчы жылга чейинки убакытка караганда үч эсе көтөрүп алдык коррупциянын тамырын жүз пайыз кыркып бүтө элек болсок дагы токсон пайызын жойдук ошол үчүн бюджетибиз көтөрүлүп жатат эсиңиздерде болсо эки миң он тогузунчу жылдары тышкы карызыбызды кантип төлөйбүз төлөбөсөк жерлерибиз кетет экен деп элибиз бушайман боло баштаган азыр андай кыжалатчылык жок тескерисинче тышкы карызды төлөө менен бирге эмгек акы пенсия жөлөк пулдарды көтөрүп жатабыз армиябызды күчтөөнүн үстүндөбүз акыркы ақырқы жылда жылдал екі миллиард долларга жақын қаражатқа жаң үлгідегі заманбап техникаларды сатып алдық. жолдор салынуда, мектептерді, балабақчаларды темір жол ири құрып аэропортторду куруп жатабыз ички үшін каттамдары ұшақ төрт учак сатып алуудабыз Мен автобус сатып алдық белгилей кетчү жагдай тышкы карызды төлөөнүн туу чокусу келерки 2024 жылға жылга туура келүүдө эң башкысы биз тышкы карызды өз күчүбүз менен тактап айтканда бюджеттик каражаттардын эсебинен жаап жатабыз мурда болсо кайсыл бир бөлүгүн кайра эле тыштан же грант же карыз алып жапчубуз эгер азыркы тышкы карызыбызга кетип жаткан акча казынабызда калганда мындан да көп жумуштар аткарылмак эмгек акылар пенсия жөлөк пулдардын өлчөмү мындан көп эсе